Саламатсыздарбы? Эфирде ой бүгүн. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып барам. Бүгүн биз талкуулай турган темабыз кызыгы түгөнгөнбөгөн КСДП деп аталмакчы. Темага ылайык биз бүгүн конокторубузду чакырдык элек, тааныштыра кетейин. КСДПнын Россия Федерациясындагы расмий өкүлү Темирлан Султанбеков мырза. Саламатсызбы? Атамбаевсыз КСДП кыймылынын Сокулук району боюнча координатору Эрнис Нусупов мырза. Саламатсызбы? Ошондой эле саясий серепчи Табылды Акеров мырза. Биз дагы 4-чү коногубуз бар эле. Коомдук ишмер укук коргоочу Токтай Үмөталиева эжекебиз жолдо келатат окшойт, кечигип атат. Биз азырынча бүгүнкү темага ылайык сөздү баштай бермекчибиз. Адегенде коноктор, урматтуу көрөрмандар, биз темага ылайык болгон, негиз болгон видео материалды көрүп алып, анан сөздү баштайбыз. Социал-демократтар партиясынын айрым мүчөлөрү таң эртеден эле Кыргыз драма театрынын имаратына чогула баштады. Тазалануу жана жаңылануу жолунда деген аталыштагы партиянын кезектеги 8-чи съездине өлкө аймагынан жана Борбор каладан 300 делегат шайланып келген. Иш-чарага экс-депутаттар, белгилүү саясатчылар жана коомдук ишмерлер конок катары чакырылган. Бирок жыйынга жогорку кеңештеги КСДП фракциясынын депутаттары келишкен жок. Парламенттик фракция лидери Иса Өмүркулов съездге барбай калганын, жогорку кеңеште маанилүү маселе каралып жаткандыгына байланыштырды. Бүгүнкү күндө мына бүгүн азыр көрүп атасыңар чек ара маселеси. Чек ара маселе бул мамлекеттик маселе. Мамлекеттик кызыкчылык. Съездин күн тартибинде 2 маселе каралды. Биринчиси партиянын уставын өзгөртүү, экинчиси төраганын отчетун угуп, ага баа берүү жана жаңы төрага шайлоо. Бирок КСДП партиясынын төрагасы Алмазбек Атамбаев съездге чакырууну четке каккан. Ошондой эле Алмазбек Атамбаев партиянын уставын өзүнө ылайыктап, авторитардык кылып, башынан бери келе жаткан партиянын чыныгы мүчөлөрүн сыртка сүрүп, жанына өзүнүн коррупциялашкан кланын топтоп алган. Алар бийликте турганда кылган иштери менен жалпы партияны элге уят кылды, дейт Сагынбек Абдрахманов. Коррупциялык кылмышка барганы 386 миллион долларды талап бөлүп жегени, тендерлик макинасына барганы, bir kişiye 40'tan aşıp yergenlerin işletüge, yeğelik ülkenlerini deldirişip, jakşının şarapatı, jamanın gizepeti, bol köptөгөн partiyalaştарыбыз абакта отурушат. Съездин делегаттары партиянын уставын өзгөртүү сунушун бир добуштан колдошту. Ал эми партиянын мүчөлүгүнө 2 талапкер атсалышып, көпчүлүктүн добушу менен Сагынбек Абдрахманов КСДП партиясынын төрагасы болуп шайланды. Ал эми Алмазбек Атамбаев баштаган КСДП партиясынын расмий өкүлү Кундуз Жолдубаева бүгүнкү өткөрүлгөн съезд мыйзамсыз экенин айтып, жыйынды маскарапоздордун шоусу деп атады. КСДП партиясынын саясий кеңешинин мүчөсү Иса Өмүркуловдун айтымында бүгүнкү өткөрүлгөн съезд мыйзамдуу. Себеби съезд чакырууга саясий кеңештин мүчөлөрүнүн жарымы макулдугун берген экен. Ошондой эле бүгүнкү съездде партиянын саясий кеңешинин жаңы мүчөлөрү шайланды. Эми КСДП партиясы Адилет министрлигинин кайрадан каттоодон өтөт. Партия 2-ге бөлүндү деген туура эмес, себеби жаңы шайланган саясий кеңештин мүчөлөрү Алмазбек Атамбаевди КСДП партиясынын катарынан чыгарды, дейт жаңы шайланган төрага. Эскерте кетсек, 6 апрелде дагы КСДП партиясынын съезди болот. Ал съезди экс-президент Алмазбек Атамбаев уюштурууда. Болот Абдыжапаров, Адилет Марсбеков, 5-канал. Урматтуу көрөрмандар, биз адаттагыдай эле түз эфирдебиз. 0312 59 20 70 телефонубузга чалып, биздин студиябыздын конокторуна телефон суроолоруңуздар болсо узатсаңыздар болот. Ошондой эле КСДПнын 2-ге бөлүнүшүн колдойсузбу деген кыска суроону ооба жок деген добушка коюп койдук. Бул боюнча да суроолоруңуздарды узатсаңыздар болот. Эмесе, урматтуу коноктор, бүгүнкү сөзүбүздү баштайлык. Биз алгачкы сөздү Эрнис мырза сизден уксак, сиз мына бүгүнкү курултайга катышуучу катары, ошол ички маселени ичинен ийне жибине чейин билген адам катары айтып берсеңиз, бүгүнкү курултайдын өз максатына жеттиби деген сөз. Мисалы, ошол көбүнчө чакырылган депутаттар азыркы укканыбыздай көбү келбей калыптыр. Кандай негизде юридикалык жагынан алганда болобу, өзүңүздөрдүн ошол КСДП партиясынын
баштапкы уставына ылайык болуп калабы, кандай болот? Баарын чечмелеп айтып берсеңиз, кандай болду бүгүнкү? Мен сизди кичине оңдоп кетет элем. Сиз мен айттыңыз, буга чейин биз бүгүнкү күнгө чейин КСДП Атамбаевсиз кыймыл болчу, бүгүнкү күнгө чейин. Но бүгүнкү күндөн официально съезд өтүп, биз официально КСДП партиясы болдук. Абдрахманов Сагынбек Үмүталиев бүгүн официально лидер, КСДП партиянын лидери болуп шайланды. Ошо анан кийин болсо биздики кандай десе, жанакы биздин келбей алган жогорку кеңеш депутаттары алып өздөрүнүн Ислам Юруков айтып атат, өзүм бир личный ушу жумуштар менен жанакы чегара маселеси менен келе албадым деп. Эми өздөрүнүн эмеси менен келип алды, аны биз ал суроого жооп бере албайм. Бирок мен ойлойм бүгүн өз максатына 100% жетти. Анткенде бүгүн шайланган, бүгүн ошо келген катышкан биздин делегаттар бүт Кыргызстан регионунан 7 дубанынан келген, бүт райондордон келген, шайланып келген, официально шайланып келген, конференция шайланып келген делегаттар бары катышып туруп, бүгүн съезд легитимдүү болуп. Катышпай калгандарын сураган себебим ошол террорга шайланбадыбы? Анан легитимдүүлүгү канчалык болуп калат деген сөз. Болгондо биздин полиция чечими бар. 30 мартта ошо 2019-жылы бизге полиция чечим чыгарып берген. Съезд өткөргүлө деп. 18-чи очередной 18-чи кезексиз съезд өткөргүлө деп. Бүгүн ошол чечим негизинде, чечим официально, ошол чечим негизинде биз бүгүн съезд официально өттү. Биз коомчулукта негизиле мындай түшүнүксүзүрөөк нерсе болуп аткан ошол болуп атат да. Сиздерде азыр биз бир эле КСДПнын экиге бөлүнүшү жөнүндө сөз болуп атат. Бирок бөлүнгөн жок деген маанини да берип атышат. Мисалы, эки төрага шайланып атса, эки демек кандай аталышы дагы айырмаланып калабы? Мен айта турган жерим бир, КСДПга экиге эчким бөлүнгөн жок. Просто бөлүнгөнү возможно акча жегендер, ушу биздин кандай десе мамлекетке ушу зыян алып келгендер менен таза адамдар бөлүндү деп ойлойм да. Бөлүнбөдүгүз десеңиз, анда мына Темирлан мырзага суроо узаталык. КСДП бөлүнгөн жокпу, Темирлан мырза? Жок, КСДПга бөлүнгөн жок. Кыргызстан социал-демократиялык партиясы. Анда эмне үчүн бир партия уда эки бөлөк съезд, курултай өткөрүп жатасыздар? Бир эле курултай болот. Бул курултай бүгүнкү курултай эмне курултай? 2019-жылдын 6-апрелинде өтөт. Бүгүн болсо бул эч нерсе. Бул Сагынбек Абдрахманов жана Сагынбек Абдрахманов талапташтары өткөргөн, бул эмне экенин билбейм, майрамбы же эмне. Бул аябай символикалык болуп калыптыр да. Бул жерде дагы мен көк мына партиябыздын өзүнүн символу уста турам. Тигил жак түшүнгүз да, коммунисттерби же эмне. Экинчи маселе. Булар Кыргызстан драма театрында өткөргөн дагы мындай аябай символикалык болуп атат да. Театрда драма болуп атат да, ал жакта драма. 6-апрелде болсо Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын юридикалык адресинде Кыргызстан социал-демократиялык партиянын өзүнүн расмий конференц залында ар дайым өткөндөй эле 25 жыл бою ушул жакта өтөт. Саясий серепчи катары табылдаган ушул кырдаалга кандай баа берсеңиз болот? Саясий өңүттөн алганда эмне деп тааныйбыз? Бир партия эки курултай өткөрүп атат, экөө бири-бирин таанысы келбей атат, биз тазабыз деп атышат бир жагы, экинчи тарап айтып атат, бүгүнкү майрам деди, мына өзүңүз уктуңуз, драма театр болду, өттү, драма өттү деп атасыз. Биз эми кандай оюн көрүп атабыз? Чынында келгенде албетте партия эч убакта бөлүнбөй съезд өткөрүш керек. Себептен партияда дайыма ушундай талаш маселелер болот. Өзгөчө лидерликти талашууда өтө чоң маселе. Бул дайыма талаш болот. Мисал үчүн бир лидер партияны парламентке алып барды дейли, бирок парламентке киргизе албай калды. Мына дал ушул моменттен баштап лидерлик талаш болушу мүмкүн. Себептен анын аркасында тургандагы саясий партиянын лидерлери акырын ага айтып, сиз партияны парламентке киргизе албай калдыңыз, ошондуктан орунду бошотуп жаңы лидер алып, кийинки шайлоого дайынданалы деп мына ушундай негизде
талаштар Бул өтпөй калган партияларга мүнөздүү нерсе да. Ооба, мүнөздүү. Бийликтин өзүндө турган партия жөнүндө Анан бийликтин өзүндө турган деле дал ошондой эле негизде болуп атат. Себептен де Алмаз Шаршенович Атамбаевдин мөөнөтү бүттү. Өзүңүздөргө белгилүү. Ал партияны президент болсо деле партияны контролго алып келди. Анан баягы мөөнөтү бүткөндөн кийин да жымсалдап айтышпадыбы. Бул Атамбаев кеткен эмес, ал түптүс эле келет деп, съезд эчтекесиз эле түптүс келет деп. Конституция боюнча президент президент болгондон кийин ар бир саясатчы өзүнүн ыйгарым укуктарын, партиядагы ыйгарым укуктарын токтотуп, мүчөлүгүн да токтотуп туруш керек. Себептен де өлкөдө дагы башка толтура партиялар бар, ошолорго нейтрал болуш керек. Мисалы үчүн азыр алсак Сооронбай Жээнбеков президент болуп шайланар менен бүт партиядагы иштерин токтотту, мүчөлүгүн дагы убактылуу токтотту да. Мына ошондой болуш керек эле. Бирок болгон жок. Анан кийин мөөнөтү бүткөндөн кийин оңой баягы съезд болуп туруп алып келиш керек. Анткени ал чыгыш керек болчу, эмнечи керек. 6 жыл ал катышпайт иштерибизге деп жүрүштү да, анан кийин түптүс алып келип отурушпады. Себептен де ал кеткен эмес бизден, ал дагы эле төрага болчу деп эле түптүс алып келип коюшту да, съезд жок эле эчтеке. Анан ошондуктан бул жерде анын артында турган лидерлер бар да. Алар, мисалы үчүн СССР учурунда деле министр болот, министрдин орун басары, ушул министр дагы көтөрүлүп кетсе, мен ордуна министр болот элем дегендей да. Саясий кеңешти жетектеп келаткан алдыңкы саясий кеңешти жетектеп келаткан же болбосо саясий кеңеште мүчө, бирок мындай өзүн чоң саясатка алып чыккысы келген адамдар бар да. Мына ошолордун бири, мисалы үчүн Абдрахмановду алсак болот. Ал дароо каршы чыкты дагы, жок, мен өзүнчө барам деп өзүнүн тегерегиндеги мүчө саясий партиянын мүчөсүнүн баарын чогултуп туруп, мынакей чоң баягы саясатка аттанды дагы. Темирлан мырзага сөз береличи. Жооп берейин. Ушул Талды мырза айткан боюнча ыраттуулугу сакталдыбы, сакталган жокпу? Мындай жооп бериш керек да. Атамбаев Алмазбек Шошонович Кыргыз Республикасынын президенти болуп шайланганда 2011-жылы ал партиядан кеткен. Он приостановил свое членство деген бар да. Бирок членство приостановил болгондо башка жетекчилер партияда болгон. Бул Чыныбай Акунович Турсунбеков болгон, андан кийин Ниязов Фарид Абилизимович болгон. Алардын ээлеген орун кызматы первый заместитель председателя партии деген болгон. Анан бул жакта сиз айтып атпайсызбы, председатель болуш керек эле депчи. Мына Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигинен кат. Бул жакта мына замминистр кол берип атат. Бул жакта мына жазып атат. Первым заместителем председателя избран Ниязов Фарид Абилизимович с возложением на него полномочий председателя, дейт. В связи с временным сложением полномочий председателем указанной партии, дейт. Председатель возложил полномочия временно, на срок исполнения президентских. И ошол убакта биринчи заместитель партиянын ишин алып барган. Бул деген мына Кыргыз Республикасынын министерствосу да. Бул деген биздин партиянын позициясы эмес, бул министерствонун позициясы. Бул биринчиден. Экинчиден, Сагынбек Абдрахманов 2017 эмес, Атамбаев кайрадан төрага болуп съездде шайланган. Съезд 31 март 2018 жылы өткөн. И ошол съездде Иса Шашенкулович да катышкан, кол көтөрүп, баары чогуу шайлашкан болчу. Эми Сагынбек Абдрахманов боюнча. Сагынбек Абдрахманов 2017 жылы чыгарылган. Ал кезде Атамбаев партиядан чыгып кетти. Жок болуп турчу. Мен азыр окуп берип коеюн, кимдер ага каршы чыккан. Сагынбек Абдрахмановго каршы добуш бергендер. Жээнбеков Сооронбай Шарипович, Ибраимов Албек Сабырбекович, Исаков Сапар Жумакадырович. Узакпы тизмегиз? Бүт баары. Сооронбай Шарипович Жээнбеков баштап турган 31 киши каршы чыккан. И бүгүнкү күнү дагы айтып атышат, саясий кеңеш бизди колдоду, бир дагы саясий кеңештин мүчөсү катышкан жок. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин КСДП фракциясынын бир дагы депутаты катышкан жок. Кыргыз Республикасынын социал-демократиялык партиясынын жетекчилигинин бир дагы партиялашып катышкан жок. Ошондо Эрнис мырза телефон чалуу бар, кабыл алып коелучу. Алло. Алло. Угуп атабыз сизди. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Бүгүнкү мен ой бүгүнүн берүүсүнө союп атам эле да, бүгүнкү съездин уюштуруучуларына
Сокулук районунан келген представителине өткөн съезде драм театрды арендовать эткенге акча төлөшүптүбү, кайсы эсептен, кайсы партиялык фондунан төлөшүп турушу керек эле да. Ошого жооп берип коюшса. Экинчиси, бүгүнкү съезди уюштуруучулардын канча киши бул политсоветтин мүчөсү экен, мурунку партиясынын. Ошого жооп берип коюшса. Рахмат сурооңузга. Жооп берсеңиз. Мен бияктан жооп бергенде финансовый вопроско киришкен жокмун, биринчиден. Экинчиден мен ойлойм, өзүм ичинен өзүмдө ошо оргкомитетке жардам берип катышып жүрдүм. Мен билем, что биз таза адамдар, мындай өзү Кыргызстанды ойлогон, Кыргызстандын келечегин ойлогон адамдар, байкелер бар, Сокулукта да байкелер бар. Ошолор патриот байкелер жардам беришти. Азыр жарнамалык тынуу бар, анан сөздү улайлык, Темирлан мырза. Денис мырза, экинчи суроого жооп берем. Эски политсоветтен бир да адам мүчө болуп кирген жок. 21 адам бүт жаңы адамдар кирди. Жаңы адамдар киргенде дагы баары иликтелип кирди. Таза адамдар райондон шайланып, элден шайланып келген адамдар бүгүн политсоветтин мүчөсү болду. Демек, бул жапжаңы эле түзүлүп аткан партиядай, жаңы туулуп аткан партиядай. Бул жапжаңы түзүлгөн партия эмес, бул жаңылуу, партиянын жаңылуусу. Жаңылануусу партиянын. Биз партиянын жаңылануусу бул деген кандай, биз партиянын жаңылуусу бул кандай болчу эле? Бул Темирлан мырза айтып атпайбы? Атамбаев келип, анан президент болуп, кайта полномочиясын берип, кайта келип өзү отуруп съездден шайланды депчи. Ошол убакта эми баарыбыз жакшы билебиз, мен бул кандай десе 2010 революциядан кийин СДПК партиясынын Сокулук районунун координатору болуп иштегем. Мен бул партиянын саясатын ичинен билем негизи. Бул кандай? Негизи мурун координаторлорго жөн эле райондорго акча келчү, акча таратылышы бүттү. Координаторларды болсо өйдө жактан Алмаз Шаршенович же Фарид Ниязов өздөрү шайлап койчу. Тиги координатор бул координатор болуп эч кандай конференция болбочу. Координатор өйдө жактан шайланчу всегда. Эл эч качан координаторду, СДПКнын карапайым мүчөлөрү эч качан координатор шайлап албачу. Анан кийин болсо дагы бир эмени айтып кетейин деп атам. Айтып атпайбы, биз ошондо Алмаз Шаршенович келгенде мен билем. Бир дагы конференция район өткөн жок, чтобы Алмаз Шаршенович официально кайта келип туруп, кайта председатель партии болуш үчүн бул бүт райондордо конференция өткөрүп туруп официально элдин ошо делегаттарын, район делегаттарын, область делегаттарын, жалпы кыргыз элинин КСДП мүчөнүн делегаттарын макулдугун алып туруп, анан келип туруп съездден шайланыш керек болчу. Алмаз Шаршенович Атамбаев өзү келип туруп эле мен кайта председатель болуп отуруп алды. Бул өзүнүн менчик партиясы, менчик партиям депчи. Алло, угуп атабыз. Алло. Алло. Угуп атабыз. Я могу вам задать вопрос? Вот молодой человек, который показывает это документы Министерства юстиции. Я могу вам задать вопрос? Вот молодой человек, который показывает это документы Министерства юстиции. Я являюсь членом партии 2002 года. И вот за этот период времени, за время правления Атамбаева в этой партии,
никогда не было в первичных организациях собрания, никогда не делегировали туда, не избирали делегатов на этот съезд. И до тех пор, пока исключен. Являясь президентом, он не имел права временно быть, он должен был уйти. А потом, после того, как стал после окончания срока президентства, он должен был прийти, сделать это, первичную партийную организацию. Темірлан мырза, жооп бере бериңиз. Мындайда орусча жооп суроо берди. Биринчи урматтап биринчиден урматтап жана биринчи жолу жооп бергендерге урматтуу Эрнест мырза жооп берди. Бизге байкелерибиз жардам берди деп. Кыргыз Республикасынын Министерство юстициясынын кагазы бул жакта жазылып турат. Согласно пункту 4.11 председатель партии определяет порядок финансовой деятельности партии, утверждает бюджет и его исполнение дейт. Бул бюджетти кайсы бир байкелери төлөп берди. Бул байкелер ким экендигин бүгүнкү съезге чейин биз кыймыл, биз движение болчук, биз партия эмес, биз КСДП атамайбыз движение кыймыл. Бүгүн мына азыр бул жактан айтылып атат. Бүгүндөн баштап биз сиз партия айткан болчу эмеде эмеспиз. болот. Движениянын конференциялары болду деп. Мына уктуңар, баарыңар уктуңар. Биз партия эмеспиз деди. Биз движение деди. Кыймыл деген бүгүндөн баштап партия болдук деп атышат. Анда партия жок. Силер кыймыл болуп баратсаңар, анда силер партияны түзүш керексиңер. Кыймыл болуп барат, анан башка бир партияны алып алган аягында болбойт. Биз партияны тазалап атабыз. Сиз аралаштырба. Жок, сиз партияны тазалашкан жоксуз. Биз партияны тазалап атабыз. Жантан бери партияны тазалап атат деп айтылды 10 жолу. Мен мондан бул жолу бир жолу жооп берип коеюн. Сагынбек Абдрахманов койбойм. Талаштырбайлычы. Мындай ячейкада уставда бардык партияларда ар бир ячейка бизнес кылса да болот. Бирок партияга акчасы партияга түшүп турат. Кайсы бир максатка жетиш үчүн партия деген бийликке бара турган партия. Ал кайсы бир максатка жетиш үчүн өзүнчө бир фонд түзүп алышы мүмкүн. Бирок партиянын мына съездди өткөргөндөрү бул деген мыйзамга айтып атам каршы. Айтып атат партия бюджет деп айтылган жок. Сиз уктуңуз, байкелер деди. Байкелер айткан жок. Партиянын бюджет, касса андай сөз жок. Байкелер жардам берди. Эми ал кайсы байкелер укугу бар? Съезд өткөргөнгө укугу бар. Бөлүнүү. Мындайда социал-демократтардын тарыхында ушу СНГ аралыгында ошондой да бул социал-демократтар Лениндин учурунда да бөлүнүп кеткен, большевик, меньшевик болуп бөлүнүп кеткен да. Мына азыр дагы большевик, меньшевик болуп бөлүнүп кетти. Бирок большевиктер азыр Абдрахманов тарафта болуп калды көрүнөт. Себептен бүтүндөй Facebook'та бардык соц тармактардан көрүп аттык. Ар бир жерден жана конференцияларын өткөрүп бүт баарын салып атышты. Ошондуктан бүт жерден баягы шайланып келишти. Ошого мен ойлойм большевиктер бул тарап болуп калды окшойт. Атамбаев тарапты эми алдысында көрөбүз да. Бул байкеге мен жооп берип айтып бериңиз. Биринчиден жөндөн эле конференциялар өткөрбөйт. Биринчи саясий кеңештин чечими болот. Саясий кеңештин чечиминен кийин конференциялар өтөт. Ага чейин болбойт. Качан болду саясий кеңештин чечими? 14-мартта 14-мартта, хорошо. А көлдө качан өткөрдүңөр конференцияны? Көлдө күзүндө өткөрдүк, мен айым билбейм, күзүндө өткөрдүк. Андай болбойт. Күз болду элек мына. Силер марттан кийин анан өткөрүш керексиңер. Мына саясий кеңештин чечими болгондон кийин конференцияларды өткөрүш керексиңер. Конференция чечим саясий кеңештин чечими жок болсо, силер эмнеге өткөрүп атасыңар? Жок, сен мени туура эмес түшүнүп алдың. Биз негизи бул кыймылды май месяцте май айында баштаганбыз биз бул кыймылды негизи. Биринчи мисал эмен айтып берип коеюн, байкелер боюнчачы. Мен Сокук районунда Абдрахманов Сагынбек Үмүталиевич келип туруп мага ушундай партияны тазалайлы негизи Байкелер деп эле атасыздар, аты жөндөрү барбы байкелерди айтып? Мен аты жөндөрү айтканда мындай да, мен өзүм азыр ошону айтып берип, ошону айтып атам да, ошону айтып берип атам мен. Мага келип ушу Эрнест Сагынбек байке дагы мен өзүмдү таза адам деп эсептейм да. Потому что менде айыл өкмөт болуш дедим. Мурун политикада 2010-до каттуу киришип, ошо координатор болуп, биз Сокук районунда өзүбүзчө жаштар жаңы ушу Атамбаев башына келатасыздар 10 жылдан бери. Келечекте ушу байке көтөрөт Кыргызстан, ушу биздин келечек көтөрөт деп ишенип биз келгенбиз. Но азыркы саясат, азыркы акыбалды баарыбыз көрүп турабыз. Ушул акыбал менен биз кыргыз жигит болгондон кийин, биз Кыргызстанды ойлогондон кийин, биз Кыргызстанды өзгөрткөнгө, Кыргызстанды өнүктүргөнгө ойлош керекпиз бизчи. Бирөөнүн сөзүн сүйлөбөй, бирөөсүнүн акчасын алып туруп, эметкенди токтотуш керек да. Андан кийин ошондо келгенден кийин Сагынбек байке ушул инициативаны айткандан кийин мен Сокулуктагы өзүм идейный байкелер бар, тааныш байкелер бар, аттарын айта албайм. Кимиси бензинге берет, кимиси эмеге берет. Биз кыймыл ошентип башталган. Бирөө 5 литр бензин куюп берет.
бирөө лепешка алып берет. Биз ошентип согулукта эң биринчи ошондо эл ыйлаган. Биз элди согулукка полный кыдырып чыктык. Буга чейин маалымат мындай тарап келди да. Ушу Темирлан мырза деле айтат. Асылбек Жээнбековдун аты айтылып келди. Ушуга чейин туурабы? Жана байкелериңерден артын мен ошол деп түшүнүп атам. Анан бүгүн Асылбек Жээнбеков өзү трибунада туруп партиядан чыгып кеткенин айтты, көрүп болчу, ошону тактап дагы бир ирет. Кыргызстандагы алдыңкы партиялардын бири. Өзүм жан дилим менен аралашып, калыптандырган уюмдун учурдагы абалы жүрөгүмдү оорутуп, бир чети зээнимди кейитип турат, урматтуу депутаттар. КСДПнын тегерегинде жүрүп жаткан окуялар мамлекеттин жаркын келечегине кедергисин тийгизбеши абзел. Мен өмүр бою КСДПда да мүчө болуп жүрөм деп ойлогом. Ага чейин бир дагы партияга мүчө болгон эмесмин. Бирок ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңеттеген ушул экен. Мен өлкөнүн келечегине кайдыгер карабаган инсан катары Кыргызстан социал-демократтар партиясынын чыгуу чечимин кабыл алганымды расмий жарыялайм. Урматтуу көрөрмандар, биз жанатан күтүп аткан коомдук ишмер, укук коргоочу Токтай Мөмөталиева эжекебиз келди, кечиксеңиз да келгениңизге рахмат. Кечирип койгула. Токтай айым, биз кызыгы түгөнбөгөн КСДП деген баягы эле КСДПнын тегерегиндеги талаш тартышты талкуулап атабыз. Сиз бүгүнкү КСДПнын биринчи бөлүгүнүн Атамбаевсиз КСДП деген кыймылдын съезди жөнүндө маалыматыңыз барбы, уктуңузбу? Кандай баа бересиз? Анан бүгүн азыр сиз келип атканда Асылбек Жээнбековдун партиядан чыгып кеткенин угузуп аттык. Оюңузду айтсаңыз. Биринчиден кечирип сурайм. Биздин мэр тез арада бир чечим кабыл албаса, жолдо жүрүш болбой калыптыр абдан. Экинчиден мен ачык айтам, бирөөнүн тарбиялаган баласын бирөө күч менен өзүнө алып кете албайт. Алып кетсе дагы ал бала болуп бере албайт. Анан эң чоң мен үчүн ачылыш, мен бул ойлойм, бул жаңкы чоң диалог иш башталды деп ойлойм. Мен өзүм да мурунтан бери ушу ойлочумун, Асылбек мырза баягы тотуккан эле көп нерсени көргөн ар тараптуу толеранттуу саясатчы. Ушу СДПК үчүн талашпайт эле болуш керек депчи. Анан бүгүн кылган иши бул аябай чоң инсандык жана чоң саясатчы катары кабыл алган чечими. Мен муну чын жүрөктөн колдойм. Партиядан чыкканына туура баа бересиз. Туура баа берем. Себеби деген партиядан чыгып керек болсо фракцияны эле тапшырып берип туруп кетип калса, анын аброю 10 эсе көтөрүлөт. Бүгүн элдин баары айтып атат. Мен келе атсам, сиз уктуңузбу деген сөздөр болуп атат. Эл сүйүнүп атат. Ушу талаш тартышка болбой, биринин окатын бири талашпайт. Бүгүн маселе мындай болуп атат. Биз ушу юридикалык баа берсе деп юристтерди караштырсак, мындай ылайыктуу бере алчусу жок. Анан азыр маселе мындай болуп атат. Бир партиянын эки курамы, анан эки төрагасы пайда болуп калды бүгүндөн баштап. Анан Сагынбек Абдрахманов менен Алмазбек Атамбаевдин укуктары жөнүндө айтып берсеңиз, кандай болот? Эми ачык айтканда, бул бүт баары чегит кое турган. Эгерде мындай көз каранды эмес боло турган болсо, түздөн түз саясий оюндардан алыс болсо, Минюст буга баа бериш керек, тоготтерин көрүш керек, бүт документтерин иликтеш керек, учредительный документтер бар, арга кирген сунуштаган инициативный группалар бар, бир чоң топ документни чечип туруп чечим коюш керек да. Анан Атамбаев даже партиясын алып койгон күндө дагы Атамбаев деген Атамбаев 20 жылдан ашык чоң саясатта жүргөн адам. Мына башкында айтып белем, мен кичинекей Айденегимди талашып атат, айтып атам, мен Айденек керек алып калып бергиле. Айденекти алып койгон күндө дагы Айденек баягы Токтайымдыкы деген ат калат да. Ошондуктан СДПКны тартып алган күндө дагы, ушу мыйзамдаштырган күндө дагы СДПК плюс деш керек, СДПК минус деп бериш керек да. Бул СДПК Атамбаевсиз кыймылынын жол болсо жаңыча айтканда сиздерди партия деп аташыбыз керек болот. Партиябыз биз бүгүндөн баштап КСДПнын жаңы партиясы, бүгүнкү партиясынын айтуусу боюнча. Айтам, юридический норма боюнча
түстөн түз таарынбасын. Ак үйдүн баягы кагаз жазган боюнча Акеров тарых боюнча мен талашпайм бу менен. Но түздөн түз КСДПнын өзүнүн атын, намын колдонуп отурган болсо, булардын юридикалык акысы жок. Ушул жөнүндө сиздерде мындай бир сөз болдубу? Мындай сөзгө кандай чечет? Юристтер баа берет ан үчүн ал боюнча. Но мен жанагы жогорку айтып кеткендей, буга чейин айтып кеткендей, биз Токтой эже сиз билесиз, конференциялар бүт райондо карапайым эле чогулуп биз конференциялар өткөрдүк. Кандай чогулганын мен түп тамырынан ишенем. Сагынбек акем эмне кылып чыгарып жүргөнүндө түп тамырынан ишенем. Ким кандай каражат чыгараткан түп тамыры менен. Сиз мындай деп атпайсыз, түп тамыры билгенде сиз жаңы айткандай сиз жаңы суроо кетпедиңиз Асылбек Жээнбеков боюнчачы. Эми, например, бүгүн ошол сөздөр далил болсо, например, Асылбек Жээнбеков там спонсировать этип же жардам берип же эме болсо, чечилди, маселе айтылып. Мен өз оюмду айттым. Асылбек мырза бүгүн мырзалыкты кылды. Себеби деген, экинчи айтайын. Калгандарыңардын баарын эми өзүнүн Акеров табылды, индан саясатчылыгын, бийликтин көп мүчөлдүгүн айтты. Кантип түздөп алып кетсе болот мынакей. Мына сөзүн ачы, түздөөнүн жок, кырдаал азыр оор. Саясий кырдаал оор, тышкы саясат абдан оор. Мына бүрсү күнү Атамбаев өзүнүн партиясын чогултат. Жакшыбы, жаманбы, ардеги калган сатылбаган чортаман кыргыздар бар. Темирлан мырза азыр эле ошол жөнүндө айтып атты. Уруксат берсеңиз айтып коеюн да. Бекерде бул механизм элди бөлүп жаруу тирешүүгө алып келе турган нерсе. Ошончо эле Акеров мырзага партия керек болсо, 10-15 партияны таап берели. Телефон чалууну кабыл алып колчу, күтүп калды. Алло. Жакшы. Өзүм кошулуп кошо барам ушу партия башка партиясы керек болуп турган болсо. Алло, угуп атабыз. Алло. Угуп атабыз, тезирээк сүйлөңүз. Алло, саламатсыздарбы? Атым Жылдызбек. Мен мындайда мына Темирлан мырзага айта турган сөзүм бар да. Мынабу КСДПнын региондордо силерди колдобосоңор билесиңерби? Колдонбойт силерди, колдонбойт. Өзүңөрдүн моюнуңарга алсаңар болот. Мына мен деле кыдырып жүрдүм, мына көрдүк. Чабат болот, түштүк болот, түндүк болот, көпчүлүгү жаңыланууну каалап, жаңы жүздөрдү каалап, СДПК без Атамбаев келет. А силер отуруп, силер ким колдоп атат өзү? Мындай өзүңөр көзү баа берсеңер, силер коррупционерлерсиңер да. Өзүңөргө баа бербейсиңерби? Уялбайсыңарбы? Кеткиле андан көрө иззатыңар бар да. Ушул суроо кошумча алып койсо болот. Ушул суроо кошумча алып коеюн. Рахмат сурооңузга. Токтой эже айтпадыбы, силердики кандай десе ушул конференциялар кандай өттү депчи. Атамбаев Алмаз Сашенович, мен миллионермин деген адам, Анмар Артыков көрдүңүз, Баткенде өткөрдү. Ош областында өткөрдү. Кундуз Жолдубаева Жалалабадта өткөрдү. 10-15 адам отурат. 10-15 адам отурат, миллионердин акчасы, бывший президенттин, экс-президенттин. Карапайым Сагынбек Абдрахмановдун конференцияна съездине кандай деген элге өтөт. Бүгүн 300 делегат болду, 300 конок келди. Бүгүн зал полный болду. Буга чейин конференциялар кандай деңгээлде конференция өттү, Токтой эже? Акаевдин кол астында иштеп атканда өтүр сенин отуным. Акеров мырза эксперт болуп иштеп атканда, булардын бир ышкырыгы менен, мен Акаевдин залдарын ашып даже эчтеге кишилер батпай калган күндөр болгон. Анан бийлик кимдин колунда болсо ышкырык менен келет. Абдрахманов мырзаны айтып коеюн. Абдрахманов мырзаны мен 7-апрелде катыштым. Мен эч ким катышпады деп айта албайт. Дагы силердин жөнүндө суроо болордур. Мен кан алдында, арбак алдында жооп берем. Мына бүгүн 7 апрелге бир 2 күн калды, көп болсо. Ошондо томолонуп кандары оозунан, мурдунан, башынан ататкан балдардын арбак алдында мен жооп берем. Мен Атамбаевка да тартпайм, Жээнбековна да тартпайм. Бирок ошондой окуя мамлекетте кайталангыз болуш керек. Ошол арбактар ыраазы болуш үчүн чыр-чатактын баарын токтотуш керек. Экинчини айтып коеюн, дагы айтып коеюн. Аксакалдык мамилемди айтып атам мен силерге. Ошол эле табылды Бакиевди, бир кезде Бакиев менен да жүргөн, Акаев менен да жүргөн, эми Абдрахманов менен да жүргөн саясатчы эмес. Бул кыргыздын тарыхы изилдеген адам катары сыйлайм. Но бетме-бет өзүнүн катары айтайын. Азыркы жазалып аткан нерсе чалгынчылык. Анан бул азыр кырдаал оор. Мына мен жүрөм, мен көргөн жокмун табылды экен Сагынбек. Мен силерге айтып коеюн. Мен бир гана сунушум бар. Мен бир гана кайрылышым. Убактыбыз азайып барат. Бир эле минут. Мен бир эле кайрылышым. Партия керек болсо, ар бир адам өз түптө алып кетет. Бирөөнүн оокатына көз салбайт. Эртең күнү бийлик жардам бербесе, ар намыс көчөдө эле жүрдү канча жыл. Ошентип СДПК көчөдө жүрөт, акчасы барбы жокпу жүрө берет. Өзүнүн эси менен 5 сом менен калса да жүрө бериши керек. Ну и что?
миллионер боло экен боло ал өзүн сен ачып кассасын эсептеген жоксуң. Бирок азыр мындай атайын неме мен Кайрат Жээнбековго рахмат буну чакырганыңарга. Мени 5 каналдагы чакырбачы эле. Бир кайрылышым мынакей мен эми инсандык катары мен эле мына пайгамбар жашына келип калдым. Эки инсан пайгамбар жашында турат. Бирге эки дос эски дос эстен кетпейт, жаңы дос кадырга жетпейт дейт. Эки дос болдук деп Кудай алдында айтылган сөз. Кудай алдында досмун деген адам эки дүйнөдө тең дос болуш керек деп койт исламда. Баардык дин ишенген адамбыз дейт. Мен суранышым кайрылам экөөнө эки дөөгө кайрыларым жашнакка отуруп досчулугун сактап калып кайрылып келе дейм. А СДПКнын жанагы оюндары бул политпиар, политтехнологический, аябай дешевый политтехнологический оюндар да. Ушундай оюндар өрт чыгарып коюшу турган оюндар. Бул жерде Токтойм эже сиз мындай кичине ачууга алдырбаңыз. Мен Акаевда иштегем, бирок сиз мени кантип иштегенимди жакшы билесиз. Билем. Мага сиздин ошо иниңизби, эмнеңизби Бекназаров жөнүндө неме жазып бер дегенде мен отказ берип кетип калгам, куугунтукка алгам. Мен эч убакта бирөөнүн заказын аткарчу эмесмин. Мен өзүмдүн граждандык гана милдетимди аткарчумун а жерде. Мен ошондо айткам. Акаевдин темага кайтып келелик. Өзү айтсын. Темирлан мырза, Зеленский утуп алды, туурабы? Тиги эмеде Словенияда Чапота утуп алды. То есть азыр коррупцияга каршы бүтүндөй дүйнөдө ошондой жаңы адамдарды, жаңы мындай жүздөрдү каалап атышат элдин баары. Ошондуктан президент мына Чапотаны караңыз. Жөнөкөй эле юрист, парламентте да жок, правительствода да жок, бир члени жок партиясы. Утуп алды президент шайлоону. Абдрахман партиянын негизги өзөгү партия боюнча эч ким каалабайт. Баардык командасы камалып отурат деп жерде. Утап дейсиң. Жок, уксаңыздар. Асабалау. Утпай эл жаңы жүздөрдү каалап атат. Эмне үчүн Жашылдардын партиясынын жаңы жүздөрү болуш керек? Абдрахман мен жашта көргөн эмесмин. Сөз бериңиздер, сөз бериңиздер. Эми азыр сөз бериңиздер. Мен темага кайталап убактыбыз тар болуп. Кээрлер айтып атат, мен жооп берейин. Баарыңар жооп бердиңер, эми мен айтып берейин. Менче баарыңарызды жакшы уктум, мен да угуп койдуңуз. Менче большевиктер жөнүндө сөз чыкты. Большевиктер биз бул жакта бизбиз. Эмнеге? Жооп берем. Бүгүн 159 саясий партия 120 мамлекеттен КСДП Алмазбек Атамбаев менен колдоду. Анын ичинен Орус Федерациясынын бийликтеги партиясы Единая Россия бүгүн бизге кайрылуусун жиберди. Андан сырткары Кыргызстанда бүт областтарда конференциялар өттү. Айтып атышат Атамбаев миллионер деп. Андан дагы байкелер бар го бул жерлерде. Жөндөн эле акчалар чогулткандар. Бул жакта партия конференция деген партиянын мүчөлөрү эле. Биз Атамбаевди партиянын мүчөлөрү эле катталат. Үчүнчүдөн саясий бүт Кыргызстандын элитасы Атамбаевдики деп айтты. Темир Сариев, Мадумаров, бүт бар. Жээнбеков да бүгүн кетти. Бүт бар айтып атышат. Бул КСДП. Туура, ошол жерде мен айтып коеюн. Эми туура Темир Сариев, Кулов, Ташиев, башкалардын баары тең айтты. Себептен де алардын баары тең лидер, алардын баары тең коркуп атат, эртең бизди дагы алып салат деп. Баары тең монополия кылып отурат партияларында. Ошондуктан узурпация кылып атышат. Жок, сиз кыйкырбаңыз. Абдрахманов таза адам эмес, алда губернатор болгон, алда депутат болгон. Аны сотко берип далилдеңиз. Неме боюнча? Миске жооп берейин. Эми Сүймөнкул Чокмоловдун эстелигин көрдүңүз. Эми Сүймөнкул Чокмоловдун эстелигин көрүп туруп, анан ойлогула. Кыргызстандагы эртең Сүймөнкул Чокмоловдун эстелигин тец мына бүгүн ошол үчүн мына свет болуп турат. Эми телевизор көрүп турат. Бакиевдин кезинде свет өчүп калып, свет жок, караңгырда, муздакта отурган жок. Абсолют туура эмес нерсе. СДПК сага керек, бир партия керек. Мен член эмесмин, бизге мамлекет бир да жолу. Мени чакырышты, экөө урушуп кетсе бош. Мындай эмес койду. СДПКга акча таап бере аласыңбы сен жаңы СДПКга? Мен жаңы СДПКга барбам. Анан эмне күйүп атасыңарчы? Жыйынтык иретинде күйгөн жокмун, сиз күйгөндүктөн мен ошондой жооп берип атам. Сүйүнүп атам. Мен калыс айтып атам. Жээнбековдун бүгүн жасаган саясий ишине сүйүнүп атам. Токтойм эже, мен сизди буга чейин действительно, мен сизди эне катары, действительно патриот аял катары деп буга чейин ушуга действительно сыйратчымын сиздечи. Сиз өзүңүз айттыңыз, мен сизди көрүп жүрөм, ошо сиз кандай, мен да көргөм, ошо мен сизди көргөм, туруп мындай чыгып аткансыз, баарын көргөм мен. Темага кайталып партия жөнүндө. Партия ошо
туустар жыйынтыктап баратабыз. Сагынбек Абдрахманов бир кезде ачып кетейин. Мен Токтой меже, мен сүрөптөйүн. Мен сүрөптөйүн. Мен сүрөптөйүн, токтой меже. Ошол убакта. Эне сүрөткөндө угуп турат. Жок. 7-апрелдин арбагы үчүн сизге айтайын. Мен сыйлайм. Сагынбек Абдрахманов 7-апрелге катышкан үчүн президент Атамбаевтай аны көтөргөн киши болгон жок. Орденде орден берип атат. Ошончо кан төгүлдү, ошончо кан төгүлдү. Сапар Исаков алып келип туруп, за председатель партия болуп койду эже. Урматтуу көрөрмандар, Сапар Исаков за председатель партия болуп койду. Биздин бүгүнкү талкуубуз кызыгы түгөнбөгөн КСДП деп аталган талкуубуз соңуна чыкты. Студиябыздын коноктору КСДПнын Россия Федерациясынын расмий өкүлү Темирлан Султанбеков мырза, коомдук ишмер жана укук коргоочу Токтой Мөмөталиева айым, ошондой эле Атамбаевсиз КСДП кыймылынын Сокулук районунун боюнча координатору Эрнис Нусупов, саясий серепчи Табалды Акеров мырзалар болушту. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып бардым. Саламатта калыңыздар. Асылбек, рахмат.